Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, ишкерлер! Талас шаарынын мал базарынын жанында 35 сотых участок тамы менен сатыкка коюлган. Баасы кымбат болчу, азыр шашылыш түрдө баасы ылдыйлады. Бизнеске участок издеп жүргөндөр, көрүңүздөр, аябай ыңгайлуу. Мынакей, мал базарынын эле жанында, чөп базарынын эле жанында. Чубак таксырдын үйү, билсеңиздер керек. Мына бул жакта 15 сотыхты өзүнчө алсаңыздар болот, бул жагында 20 сотыхы тамы менен. Бул жакта сарайы, сеновалы, аркалары менен сарай салып, мал базар кылса да болот. Бул жерде убагында жем сатып, кой байлап сатып, үндүк сатып дагы жакшы иш кылган экен. Ошол багытта дагы бул жерде бизнести улантса болот. Азыр тамында эч ким жок, кулптанып турат. Нары жакта бул жагы, там жагы өзүнчө 20 сотых, ал эми бул жагы өзүнчө эки документ, 15 сотых. Каалоочулар могу жакта өзүнчө бөлүп сатса болот, 15 сотыхты өзүнчө бөлүп сатса болот жана ошондой эле бул там жакты дагы өзүнчө бөлүп сатса болот. Биякта суу каптап атыптыр, азыр нары жака өтүп да тартып берет элем. Нары жагы да мындайынан узундан кеткен да, көчө жак бети асфальт жолго карап калат. Баасын 85 000 доллар деп атат, туугандар. Убагында 100 000 деп чыгарган. Ким эгер алам деп кызыккандар болсо, анда төмөндөгү номерге чалыңыздар, туугандар.